Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мейражга, жетинчи асманга чыккан кезде, биз Байтуллага барып таваф кылган Байтулланын так үстүндө периштелер таваф кылган Байтул Мамур бар. Байтул Мамурга Ибрахим алейхиссалам артын сүйөнүп отурган экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен Ибрахим алейхиссалам саламдашкандан кийин Ибрахим алейхиссалам: «Я Мухаммад, иқра ли умматика салам», үммөтүңө менден салам айт дейт жана үммөтүңө айткын дейт: бейиштин топурагы өтө жумшак, жакшынакай топурак, суулары тузсуз, эгинге коюла турган эң таза суу дейт. Үммөтүң бейишке өзү келбестен мурда бейишке хурма көчөтүн отургузам десе, субханаллахи ва бихамдихи субханаллахил азим дейсин. Бул келимени айткан сайын, субханаллахи ва бихамдихи субханаллахи азим деген сайын, сизге, урматтуу мусулман бир тууган, бейиште бирден хурма көчөтүңүз болот. Урматтуу мусулман бир тууган, бейиштеги көчөтүңөр кут болсун.